Жанагы ошону кол кылат деп. Иесинин аялы кемпир бар. А киши, ошо киши өзү өз укугуңду коргой бийли акциясынын алкагында нарындыктар акысыз кеңештерди гана укпастан адистигин жогорулатуу боюнча юридикалык консультацияларды дагы алышты. Алардын арасында ардагер Асылгүл Жаманова дагы бар. Үй талаш маселеси бизде нарында көп болуп атат. Анан менин кайрылганым ошо үй талаш маселеси кандай болот? Жогорку сотко кайрылышат. Жогорку сот бул шаардык соттун чыгарган чечимин жокко чыгарып коет да. Анан эле ушу жарандар укугубузду билбей эле ар кайсы сотторду жүрөбүз. Мына ушундай иш-чара жайында дагы алгачкы ирет уюштурулган эле, бирок анда болгон 2 күндүн ичинде 1,5 000 жаранга ар кандай багыттагы кеп кеңештер берилген. Укуктук проблемалар бар да. Көбүлө адам өзүнүн укугун билбейт, укугун коргой алышпайт, жанагындай сот органдарга кайрылганды билишпейт, укук коргоо органдарга кайрылганды билишпейт. Элементардуу жанагы паспорт же ЗАГС күбөлүгүн же болбосо төрөбү күбөлүгүн ала албай, ошонун ары андан ары дагы проблемалар чыга берет да, жанагы алименттер боюнча. Анан ошондон ары коомдо мындай негативдүү настроениялар болот да. Ал эми караколдуктардагы бир эле маалда юристтердин, нотариустун жана мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрүнөн ар кандай кеңештерди алышты. Направляем их. Учурда жарандар жер маселелери жана жергиликтүү өзүн өзү башкаруу боюнча суроолор менен кайрылып жатышат. Бул жерде баардыгы чогуу келгендиктен биз аларды тиешелүү адистерге жиберип жатабыз. Жумай барып кайсылар менен договорлошуп ошон менен бүтүшөт болот да. Мындан сырткары жарандар укуктук жактан дагы көп суроолор менен кайрылышууда. Мисалы, баланы бакчага орноштуруудан баштап эмне себептен медициналык мекемелер курулбайт дегенге чейинки суроолорго дагы жооп алышты. Келип түшкөн баардык суроолор дыкат каралып, анын ар бирине жооптор берилди. У нас по районам есть центры. Бизде дээрлик баардык райондордун борборлорунда ушундай кеңеш берүүчү бөлүмдөр иштейт. Биз жүргүзгөн иликтөөгө ылайык ушундай акциялар учурунда көптөгөн элдер кайрылышат экен. Андыктан биз бул иш-чараны тез-тез өткөрүп турсак, көлдүктөрдүн гана эмес, республикадагы жарандардын укуктук билими жогорулайт деп ойлойм. Буга чейин өз укугуңду коргой бил акциясы Ош, Жалал Абад жана Талас облустарында дагы өткөрүлгөн. Ал эми Бишкек жана Ош шаарларында юридикалык кеңештер бекер берилүүчү жайлар ачылып иштеп жатат. Юстиция министрлиги мындай борборлорду баардык облустардын борборлорунда ачууну белсенүүдө. Айжан Омолдошова, Аскар Улан уулу, Коомдук, Биринчи канал.